Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңылықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Вице-премьер-министр Жеңиш Разақов қызматынан бошатылды. Тиешелүү жарлыққа мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков қол койду. Жеңиш Разақов вице-премьер-министрлік қызматқа 2 жыл мурда дайындалған. Бирок бул уақыт аралығында коомчулық тарабынан анын дарегине көптөгөн сын пикирлер айтылып келген. Айрыкча Баткен областынын тургундары кыргыз-тажик чек арасына байланыштуу маселе чечилбей жатканына нарасылыктарын билдирип, Жеңиш Разаковдун отставкасын талап кылышкан эле. Белгилүү болгондой, бир жума мурда вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдан Евразия экономикалык биримдигинин иштери боюнча милдеттери алынып салынган. Бул вазыйпа жаңы дайындалган вице-премьер-министр Эрик Асрандыевке жүктөлгөн. Бүгүн Жеңиш Разаков өзү кызматтан кетишинин себебин түшүндүрүп, муну үй-бүлөлүк шартка байланыштырды. Мурдагы аткаминер азырынча мамлекеттик кызматтардан алыс болуп турарын билдирди. Мындан сырткары ал азыркы жасаган кадамы жакында боло турган парламенттик шайлоого тиешеси жоктугун айтууда. Казакстанда чыккан массалык баш алмандыктан улам Кыргызстанга 24 миңдей адам өткөн. Бул тууралуу Жамбыл областынын жаңы дайындалган акими Бердибек Сапарбаев кече Сартөбөдө өткөн жыйында билдирди. Бирок азыр аксакалдар, аялдар жана жаштар кайра үйлөрүнө кайта баштаганын кошумчалаган. Кече Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев Жамбыл областынын акими Аскар Мырзахметовту жана вице-премьер Бердибек Сапарбаевти кызматтарынан бошоткон. Ошол эле күнү Бердибек Сапарбаев Жамбыл областынын акими болуп дайындалган эле. Кошуна өлкөдө болгон окуяга байланыштуу жапырт түрдө баш алмандык чыгаруу, баш алмандыкка үндөө, бейбаштык, бийлик өкүлүнө кол көтөрүү, мүлктү жок кылуу жана мыйзамсыз түрдө колго курал жасоо фактылары боюнча 25 кылмыш иши козголду. Казакстан президенти Касым Жомарт Токаевдин тапшырмасы менен мекеме аралык ыкчам тергөө тобу түзүлдү. Эми алар жаңжалдын уюштуруучуларын, чагымчылдарды жана күнөөлүүлөрдү табышы керек. Жогорку кеңеште Түркияда киши колдуу болгон кытайлык ишкер Айркен Саймайти боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын кезектеги жыйыны өтүдө. Ага мамлекеттик база кызматы, башкы прокуратура сыяктуу бир катар мамлекеттик органдын өкүлдөрү катышууда. Комиссиянын өткөн жыйыны 31 январда өткөн. Анда тиешелүү мамлекеттик органдын башчылары менен катар эле азаттык уналгысынын жетекчилери чакырылып, депутаттардын суроолоруна жооп беришкен. Ал күнү комиссиянын мүчөлөрү кийинки жолу мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов чакырылышы керек деген сунуштарын айтышкан. Бирок экс аткаминер бүгүнкү отурумга келген жок. Матраимовтордун үй бүлөсүнүн азаттык радиосуна кабарчы Али Токтокуновко Клооп КЖ жана 24 КЖ сайттарына каршы жазган доо арызы боюнча соттук иш Бишкек шаардык сотунда өткөрүлмөй болду. Бул тууралуу Свердлов райондук сотунан кабарлашты. Маалыматка ылайык, мындай чечим апелляциялык арыз келип түшкөндөн кийин кабыл алынган. Азырынча Матраимовтордун үй бүлөсүнүн доосу боюнча процесстин так датасы белгилене элек. Өткөндө жоопкер тараптын адвокаттары отурум Ленин райондук сотунда өтүшү керек деген айтып чыгышкан. Бирок бул өтүнүч четке кагылган. Эске салсак, Матраимовтордун үй бүлөсү былтыр 3 медиага жалпы өлчөмү 60 миллион сомдук доо койгон. Кийин 24 КЖ агенттигине койгон 15 миллион сом доодон баш тарткан. Дээрлик 1 миллион сомго бааланган контрабанда. Бажы кызматкерлери аткезчилик жол менен ташылып келинген парфюмердик буюмдарды кармашты. Маалыматтар боюнча аталган факты Ош областында катталган. Анда кыргызстандык жаран айды бараткан Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа токтотулуп, жүк салган бөлүгүн текшерген учурда Кыргызстанга чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы салмагы 3 тоннадан ашкан парфюмердик буюмдар табылган. Айдоочуну токтоткон учурда ЭЭБтин аймагына ташылып келе жаткан товар мыйзамдуу экенин тастыктаган бажыга тийиштүү бир дагы документ көрсөтө алган эмес. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө өткөрүлүп берилди. Былтыр өлкө казынасы коррупциядан дээрлик 7 миллиард сомго зыян тарткан. Мындай маалыматты экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы таратууда. Бул көрсөткүч мурдагы жылга салыштырмалуу 475 миллион сомго көп. Мунун ичинен мамлекетке 5,5 миллиард сомго гана кайтарылыптыр. Былтыр эле финполиция тарабынан коррупцияга байланыштуу 915 кылмыш иши сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Бул иштерден мамлекеттик казынага келтирилген зыян 457 миллион сомдон ашкан.
Өлкөдөгү бир нече жергиликтүү кеңештерге шайлоо белгиленден. Бул тууралуу жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Ага ылайык Ош, Каракол, Балыкчы, Майлуусу жана Токмок шаардык кеңешине шайлоо ушул жылдын 12-апрелинде өтө турган болду. Мындан сырткары Баткен, Жалал-Абад, Нарын, Ысык Көл, Чүй жана Ош областындагы 25 айылдык кеңештин курамы алмашат. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо күнүн белгилөө боюнча жарлык расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Улуу Атамекендик согуштун ардагерлеринен жыл сайын алуучу жөлөк пулун 5000 сомго көтөрүү сунушталууда. Демилге Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигине таандык. Аталган токтом долбоору коомдук талкууга коюлду. Учурда Улуу Атамекендик согуштун катышуучулары, майып болгондор, Ленинград блокадачылары жана концлагердин жашы жете элек туткундары 15000 сомдон алышат. Эми аны 20000 сомго жеткирүү пландалып жатат. Ал эми тылдын эмгекчилери согушта курман болгондордун жесирлерине 10000 сом берилип келсе, анын өлчөмү 20000 сомго көбөйтүлө турган болду. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда Улуу Атамекендик согуштун катышуучулары, тылдын эмгекчилери жана согушта курман болгондордун жесирлеринин саны 2000ден ашат. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Биз менен болуңуздар. Thank you.